Республикалық штабтың 25 октябрь демалыш күндегі маалыматына қарағанда, ақырқы бір суткада COVID-19-дан 4 бейтап қаза болып, 606 адамдан вирус жаңыдан табылған. Бұл октябрь айындағы рекордты көрсеткіш болып қалды. Мұндан ұлам өлкеде той аш, массалық іс-шараларды өткеруге қатал чара көру керектігі айтылып жатады. Ал эми өткөн суткада коронавирус тагы 420 кишиден аныкталып, жуктургандардын жалпы саны 56170ге жетти. Анын ичинен 47843 бейтап ооруну жеңди. Бактыга жараша өткөн суткада өлүм учурлары катталган жок. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 98, Ош шаарында 32, Чүй облусунда 26, Ош облусунда 51, Талас облусунда 16, Нарын облусунда 7, Ысык-Көл облусунда 29, Жалал-Абад облусунда 112, Баткен облусунда 49 адам жуктурган. Кыргызстанда октябрь айында коронавирус жуктургандар 3 эсе көбөйдү. 1 октябрда 172 адамдан илдет аныкталган. 10 октябрда 307 кишиден. 23 октябрда 582 кишиден вирус чыкты. Азыркы тапта 3399 бейтап стационарларда, ал эми 3274 киши амбулатордук шартта дарыланууда. Өткөн суткада 13 медиктен коронавирус табылса, ошол эле маалда 14 медик оорудан айыккан. Бүгүнкү күнгө карата саламаттык сактоо уюмдарынын 377 кызматкерине 200 000 сомдон бир жолку кененте төлөнүп, көз жумган 27 мед кызматкердин жакындарына 1 миллион сомдон акчалай компенсация берилди. Учурда комиссиянын кароосуна саламаттык сактоо уюмдарынан 2000ге жакын документ келип түшкөн. Кызыл зонада иштегендиги үчүн сентябрь айында 5241 медициналык кызматкер жалпы суммасы 71 миллион 671429 сом өлчөмүндө компенсациялык төлөм алышкан. Министрликтин маалыматында калктын социалдык аярлоо катмарын эске алганда эмдөөдөн өткөрүлө турган тоокел тоондагы адамдардын жалпы саны 900 000 адамды түзөт. Бүгүнкү күндө алардын 250 000ге жакыны сасык тумоого каршы эмдөөдөн өттү. Жамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.